Мына 3 жылдан бери изилдеп, мен 50 бой психологтор менен бетме-бет чыгып дискуссия кылганга мүмкүнчүлүгүм бар, акымда бар. Нумерология, сүтсай, родология бул психология эмес, секта, бияка болбойт барганга. Биз психология жөнүндө сүйлөшөбүз. Ал керекпи, бүгүнкү актуалдуубу, жакшыбы, жаманбы, кимге барыш керек? Ошол жөнүндө сүйлөшөбүз. Бул өтө маанилүү, андыктан катталып койгула. Башкаларды каттап койгула. Комментарий жазып колдоп койгула. Башкалар көптөргө жетсин. Эми илимдер, биология тияк кылымдан баштаган история, тарых, философия деген болгон, социология, бул пайгамбардан кийинки келген наукалар, илимдер өтө көп. Алгебра, астрономияларды айтып эле коелу, мынакей жакында да келген илим бул психология. Бул мирская, дүйнө илими болуп эсептелет. Мынакей ушул илим ар дайым адам затка керек болгон, мына бул илимди пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям жеткирип кеткендердин арасынан болгон. А Куранда билбесең билгендерге кайрыл деп илимге бурган. Андан тышкары хадисте келгендей пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям керек болсо илимди Кытайдан да болсо алгыла деген. Демек психология илими бул өтө жаңы илим. Бүгүнкү күнү ушунчалык актуалдуу болуп кетти. Ар бир адам билип калды дагы, ар бир адам болбосо 10 адамдын 8'i кайрылгандар бар. Чет өлкөдөн келип бизге да каптады, керек болсо үй бүлөлүк психологтор бар. Деги эле психология бул эмне? Псих деген рух, логос деген илим. Мындайча айтканда рух жөнүндө болгон илим деп айтып кетсе болот. Эми психологтор кандайдыр бир бизнеске жардам беришип атат. Өнүккөнгө албетте көбүнчө жардам берген бул бизге керектүү болгон эң кымбат ден соолукка. Бул илимде терапия, консультация деп коет, терапия жүргүзүлөт. Бул психологиянын терапиясы аны сезимге, чувствого, эмоцияга жана денеге жүргүзүлгөн терапия болуп эсептелинет. Бул терапиядан кийин техникалар пайдаланат. Техникада адам өзүн өзүн кандай экенин кабыл алат. Мисалы, түркүн эмоциялар менен коркуу, страх, капа болуу, бушайман болуу, чоочуп калуу менен ооруган бейтаптарды сурап келип туруп, аны өзүнө ошол ооруну кабыл алууга апарган бул ошо техника болуп эсептелет. Техниканын түрлөрү көп. Мындайча айтканда, ал адам билди оорусу каяктан келип атканы. Аны өзүнө кабыл алды. Андан кийин ага осознанность, аны эсине келтирип, бардыгына аң сезимине келтирип, ошон үчүн мынакей ушул жерде өзүн өзүн баалоо деп келет. Самооценка мен ылдый жүргөн турбайбы? Мен өйдө көтөрүшүм керек. Мындай айтканда, мен кечирбей эле жүргөн турбаймынбы? Же жөндөн жөн эле капа болуп жүргөн турбаймынбы? Же сабырылган жок турбаймынбы деген маани. Кыскача түшүндүрүү. Сураштырып келгенде оорулардын көбү билесиңер, эмнеден келип чыгып атат? Адам капаны топтой берет, топтой берет. Бирөөдөн капа болду, бирөөгө ачуусу келди, бирөөгө таарынды, таарынганы бир укмуш. Менин кичинекейимде атам карабай койду, апам менен ажырашып кетти, мени таштап койду, тайынеме өздөрү Россияга кетип калды. Же болбосо мен начальнигим түшүнбөйт, күйөөм капа кылат, ал күйөө мени колдобойт, кайненем болсо эзет деген сыяктуу ооруларды топтоп канчалар бизге келип атат. Мына ошон ичинен ушундай техникаларды пайдаланып, аны суруп чыгып, аны өзүн өзүнө осознанностька алып келип, ошол оору бул алып келип аткан ушул нерсе турбайбы, андан чыгыш керек деп туруп гештальттарды,
Bilesin ara gestalttarda jawu prosesi jürüt. Men bunu tüşündürüp atkandarım. Men psikologtor qara oturgandır, u oturgandır. Men teren girişken jokmun. Bir gana mında teknika, mında emelerde psikologtordu paydalanan nerselerdi aytıp atam, düşünüktürek bolsun dep psikologa bargandardın dağı, psikologtorga dağı, moldo jana başkalarga da tüşünüktü bolsun, kıskaça gana tüşündürüp ketip atam. Gestalt дегенде жана ошол бардык нерсени чыгаргандан кийин аны жабыш керек, аны кабыл кылып алыш керек, аны жокко чыгарыш керек. Ошондо ден соолук оңолот, оңолуп атат. Ошол учурда мисалы жапты. Кайын-энесине эле капол эретле көзү колдойт эле, эч жашагысы келбей калган келин деп толтура. Эй, начальник сөйүп салды, бирөөнүн көзү жүрүп салды. Ушул сыяктуу менен келип ооруп жүрүп, ошол гестальт жабылгандан кийин дагы өзүнө келбей жакшы болбой учурганда толтура. Аны териштирип келсе, о, балалыгын чеп кирише турган болсо, детствода өтө көп капалары бар экен жанагы. Атасы уанда катуу сөгүп койгон экен, урушуп койгон экен, таштап кеткен экен, алкаш экен ушул сыяктуу. Мына ушул сыяктуу нерселерден гестальттан бир нечелерин жабууга да туура келет. Мына ошо өзүнө уруксат берүү разрешенияда дагы көп маселелер жатат. Мына ушул жерде психология, западтыкы, башка диндегилердики каталар ушул жака кетип, эгого өтүп кеткен. Ошол эго деген мен кыла алам, менин мүмкүнчүлүгүм, мен сулуумун, мен күчтүүмүн деген маселе ушул жерден келип, мына ушул жерден биз бул психологияны сита, мындайча айткандан электен өткөргөндү үйрөнүшүбүз керек. Ошол жөнүндө маселе болуп атат. Мына көптөр керек болсо жанагындай барбагыла, минткиле, анткиле дегенде туура, анчамча жолукчандар керек болсо, мына нумерология, сүтсай, радологияга киришип туруп, ошол эле жолукчандар абадан ширке түртүп ката алгандар өтө көп. Ошол эле учурда бүгүнкү күнү бизде уктилер, ошон ичинде дамланар көптөр чыгып атат психологияга барбагыла. Эмне дегенде бир сурап келсек биз деле жооп беребиз. Мен ата-энеме капа болдум десе, сен капа болбошуң керек. Акың жок. Ата-эненин орду башка дей берет, а бирок мейли дейт. Ал кабыл албайт. Диндин ды тамгасын түшүнбөйт. Намаз окуса да анын денеси ооруп атат, жаны кыйналып атат, ага жардам бериш керек. А биз эмес, аларга капырлар жардам берип кетип калып атат. Ушу жерге дагы бир аз токтойлу. Мисалы келди, үйрөттүк, ооба, атенеге барыш керек, атенеден кечириш керек, атенеге көңүл бурбаш керек, алардын оору деп туруп, баары бир анын бугу чыккан жок, ооруп жүрөт. Бугун бирдекесин чыгарыш керек. Мына ушу жерде техникалар бар бугту чыгара турган. Мынакей биздин техникада ушундайлар бар, психологтор аны жашынакка алып отургузуп алып, албетте ал атасына барып сөгө албайт, ата сен мен таштадың, арак ичтиң, сөктүң эле. Ал деген ата, ал бугту чыгарыш үчүн техникаларды пайдалана турган орду бар. Ширк апарбай турган. Аны психолог отурал, мен сен бек турган деген атаңмын, мынакей мага чыгарып ал дегенде ал ушунчалык айтып чыгарып бук болуп туруп, анан өзүнө келет дагы кайра башка место кот, мен эми Бекжан эмесмин, мен Элмирамын, сен Бекжансың деп туруп ордун оштуруп анан бугун чыгарып туруп ошентип анан кийин өзүнө осознанность кап келет. Ушундай техникалар бар. Ушуну дагы эске алышыбыз керек. Мен дагы да айтып кетерим, ухтилер, дамланар, кичине психология деген наука бар. Ушул жөнүндө биз билип варусат сете алсак, психологторго уят болуп калабыз. Мына 3 жылдан бери изилдеп, мен ири бой психологтор менен бетме-бет чыгып дискуссия кылганга мүмкүнчүлүгүм бар, акым да бар. Анткени ден соолук жөнүндө мамиле келип аткан, маселе келип атканы биз бардыгына жардам беришибиз керек. Жардам берип атабыз. Мына ошентип бушайман болуп келип, уктубай калат. Өзү менен өзү бук болуп, иштегиси келбей, бизнеси түшүп калат, эчтеке жалкоолук кармап калат, ачуусу келе берет, ажырашкысы келе берет, балдарын ызарынан кетет. Керек болсо өзүн ушундай түшүрүп салат, жашагысы келбейт. Өлгүсүнө чейин келип калгандарга жардам берип атабыз Аллахтын кудурети менен. Мына жардам бергенден кийин
anan kiyin gelip durup, oşo mınaki prizmadan ötkönen kiyin, İslam'ga ap gelip, mınaki Allah bar eken sen emes, en birinci Allah'a tayan, sen kaynenenden jakşılık kütüp durup, kaynenenge jakşılık kılıp algansın, Allah'tan küt, Kuday kılıp algansın güyöngdü, jok, Kuday emes al, al kata getirücü, Allah'a tayan, anan kiyin özüne özün beken bol hareket kılıp, üyretip, anan kiyin anan namazga çakırsa oşunda gelet, anın canı boşodu, den soluk en kımbat nerseni aldı, buna oşunda al adam uğup baştaydı. Emi ayta turgan bolsok, bilesiner psikologiyada ruh degen bar, al ruhka jetpeyt, kaysi bir psikolog bolmasın. Alar emne razum deyt, emotsiya deyt, itiyala, buna uşul üçön negizine işteyt, ruhka jet albayt, bizdin musulmandar, mümkünçülüğüz öte joğuru. Oşu psikologiyanı İslam prizması men alsak bizim mümkünçülüğüz öte joğuru. Ankeni İslam özü geçtalttı javılgan din, en akırkı javılgan din bizde mümkünçülüğüz köp im bolıp jatat. Bipolarkağa gelgenderdi darlabayt psikologtor. Psikistik rastoyatlar girişpeyt. Janagınday şizofreniyanın şı tamgasına jolobayt. А бизди мүмкүнчүлүк жогору болуп, мынакей рухка киришкенге мүмкүнчүлүк болгонубуз Аллахтын кудрети менен дем салып туруп, психология жана мынакей денен тарылоо менен биз алдыдабыз. Кеш тартыбызды дин жапкан, мүмкүнчүлүгү зор, андыктан ошону пайдаланабыз. Жана эң негизги ислам психологияны эрчибейт. Психология исламды эрчиш керек. Ошон үчүн ситадан өткөргөндү үйрөнүшүбүз керек. Ислам призмасы менен психологияны жүргүзүшүбүз керек. Ошого интегративдик психологияга окушубуз керек. Өтө аз ушундай психологторубуз. К сожалению, өтө аз болуп атат. Башкалар каптап келип атат. Биз коргонушубуз керек. Элибизди өзгөчө мусулмандарды коргошубуз керек. Окушубуз керек. А окуй турган болсоңор ушу ислам призмасы менен жүрө турган психологторубуз бар. Кайрылгыла, биз айтып кетебиз. Ассаламу алейкум.